саламатсызбы? Алгач өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Мен Мукашева Самара, Сколь областынын Тоң районунун Тоң айылынан келдим. Мектепте кыргыз тили адабияты мугалими болуп иштейм. Учурда ушул мурда балдар кеңешин жетектеп келсем, ушул сиздердин федерацияны көргөндөн кийин, маалымат алгандан кийин биздин жетекчилик менен биргеликте кыздар кеңешинде насаатчы болуп иштеп жатам. Себеби ушул кыздар федерациясынын сонун багыты, сонун бир максаты бар экенин билип ушул иш менен. Ал эми ушул жерден алган маалыматтарыңызды кимдер менен бөлүшөсүз, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Албетте, бүгүнкү маалыматтардын баарын сүрөт, видео аркылуу топтоп атабыз. Анткени бул нерсе бардыгына жетиш керек экенин билдик. Биздин Тоң районунда бул нерсе жөнүндө көп маалымат жок чындыгында. Эми биринчи эле биз өзүбүздүн мектепке маалыматтарды беребиз, окуучуларга беребиз, коллектив жамаатына беребиз. Андан тышкары бул маалыматты дагы ата энелер менен дагы иштешибиз керек экен. Маалыматтарды ата энелерге жеткизебиз буюрса. Андан тышкары башка мектептер менен жакынбы, алысыраакпы башка мектептер менен дагы бөлүшүүгө, ушул нерсени көрсөтүүгө, андан тышкары ошол мектептин дагы кыздары ушундай деңгээлде